Полный коммуникация центральный, жаркыраган баардык мебелдер менен кирип деле жашай турган техпаспорт бар, туугандар. Отопление центральный, суу, гум мен центр жактан, мощный райондон, туугандар. Квартира керек десеңиздер, 65 квадрат метр болгон 3 бөлмөлүү, туугандар, 4 бөлмөлүү кылып кеңейтилген квартира сатууга чыкты. Баасы срочно 103 миң долларга коюлду, туугандар. Кирип туруп эле жашашыңыздар керек, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Геолокациядан үй таппай жүргөндөр аябагандай көп, туугандар. Мына Чүй көрүнүп турат, ар жагында СУМ, Дордой Плаза, ГУМ. Төрөкул Айтматов көчөсү менен келе жатсаңыздар эле, мына Мамбетов көчөсүнөн бурула турган болсоңуздар, ушул домдо сатылып аткан квартира жайгашкан. Ар жагы Мадина базар, ошо Аламидин 1, ошол эле ылдый жакта, Дордой жакта бизнес кылгандар деле, мына центральный мечит дагы бул жагынан көрүнүп турат. Өтө ылайыктуу, жакшы геолокациялардын бири. Мына, достор, таптаза, тыптынч болгон, өзүңүздөр сейилдеп отуруучу жай. Бул жагында палаталар, алма бактар, авто үчүн место. Ушул бешинчи микрорайондо, 27-домдо, бешинчи кабатта сатылып аткан квартира жайгашкан. Кире, туугандар, бут кийимдер коюу жай өтө бир таза инсандар экен, өтө жакшы каралыптыр, туугандар. Бул жерде ажаткана өзүнчө, жана ошондой эле түз кире турган болсок, детский бөлмө. Караңыздарчы, өтө бир приятный, кийимдер коюучу жай, ойногон жайы менен. Мына бул жагына болсо, кийимдердин өзүнчө гардеробный. Жана ошондой эле, туугандар, мына түз өтө турган болсок, кухня, студия, зал экен. Караңыздарчы, телевизор көрүп дагы, тамак аш жасап дагы, мына жеңешалар үчүн өтө мощный мүмкүнчүлүк. Бул жагына тамак аш жасоо үчүн эч кандай кыжаалаттык пайда болбойт. Ал жакта болсо мебелдердин баардыгы калат. Бул болсо чоңойтулат да, коноктор тосо бересиздер. Гүлдөр. Полноценный трехкомнатный, бирок четырех кылып жасалган. Мына бул экинчи детский бөлмө, туугандар. Өзүңүздөргө көргөндөй, китеп окуш үчүн, кийимдерди коюш үчүн бул жагында гардеробный жана ошондой эле дүйнөлүк карта дагы орнотулган. Жана ошондой эле, өзүңүздөр көргөндөй, душу өзүнчө. Бул жагында да өтө жакшынакай мебелдер да коюлган, сапаттуу сквозной планировка экен. Жана ошондой эле бул жагында ата энелер үчүн бөлмө. Сиз бул жерден эч нерсени ойлонуштун кереги жок. Бул жерде, өзүңүздөр көргөндөй, балкон да орун алган. СУМ, ГУМ, Аламидин базар, ошол эле центр, университеттер, площадь, любой жерге доступный болгон Восток 5те. 0706 02 19 63 номерлерине байланышып, туугандар, Восток 5тен үч бөлмөлүү квартира издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.